Анан бир анча мынча баягы Кыргызстандагы саясий кырдаалдарды салыштырып, кичине бир тамсил жазган элем, ошону бир айтып берейин. Анан бир күнү короодогу эчкилер ызы чуу түшүп эле калды. Эмне болуп кетти деген эшек коронун жанына акырын басып барды. Картайып калган эчки алыстан баштады кетти. Эгер биз ынтымак болсок, койчуну жумуштан алууда кетпи. Негизгиси, биз эчки экенибизди унутпайлы, тиги койлорго окшоп кызматталаш урушпайлы. Ой, жолдош эчкилер, ну акырын кезекте сүйлөгүлө. Тиги короо кайтарган иттердин кайырмагана капысынан илинип жүрбөгүлө. Койчунун саясаты жарабайт. Ал койлорду жакшы көрүп, эчкилер такыр карабайт. Керек болсо, бизди жандык катарда санабайт. Койчуну кетсин деген оюмдан кайтпайм. Бүгүн союп салса да, баары бир тилим тартпайм. Кара курсактын айынан канча кулактарың зоодон учуп өлдү. Койчунун кайгырганын же келип кабар алганын айткылачы, кана, ким көрдү? Чет өлкөлөргө дайыма кочкорлор барат. Корого бөлүнгөн байгени корсулдашып ошолор алат. Кара жанын аябай жүргөн биздин теке качан болсо унутулуп калат. Ошондуктан койчуну кетиребиз десек, текебиздин оюн колдойлу, колубуздан эчтеке келбейт деп кайдыгер болбойлу. Улактарыбыз келечекте жакшы жашасын десек, келечекти ойлойлу. Сакалымды сыйласаңар, менин сөзүмдү уккула. Муну койчуну кетиребиз десеңер, өзүңөр эле кыйкыра бербей, койлорду алып чыккыла. Антпесеңер, койчуга күчүңөр жетпейт. Ну, 12 эчки, бир теке канча кыйкырбайлы, баары бир кызматынан кетпейт. Ну, койлорду бизге кошкондон калдык окшойт, бир аз кечигип. Анткени биз ишенип туу туткан кээ бир эчкилерибиз койлор жака өтө качпадыбы секилди. Но мен өлсөм да, койлор тарапка өтпөйм, анда ангыча өзүмдү өзүм өрттөйм. Мени уксаңар, күзгө чейин башка королорго барып, керек болсо, чет өлкөлүк эчкилерден жардам алып, өзүбүзгө келели. Ал эми азырынча акыйлашпай, макул десеңер, таркап эле кетели. Мен ертсеңер, теке койчуну жумуштан кетирем деген экен. Эмне эле сүйлөбөйт десе, кечээки ызы чууда койчунун таягынан тумшукка өлө жеген экен. Эчкилерди угуп туруп, эшек көп нерсеге түшүндү. Жаңы койчу келсе эле, менден акыл сурамак беле. Ал деле пайдаланат да менин кара күчүмдү. Өлө турган эчки койчунун таягына сүйкөнөт дечү эле деп басып кетти, өзүнчө чыгарып коюп туура бүтүмдү. Мына биздин саясат.